акыркы күндөрдө, жылдарда, айларда магистратурада окуп, теология факультетинде ушундай бир экзамендерди тапшырып, өзүнчө бир, мен сизди көрүп аябай кубанам, бактылуумун. Анан ошол адам өзүнө жоопкерчилик алыш керек турбайбы жашоодо? Себеби сен сенден сурай турчу суроолорду билбей турганыңда, бир аз айтканга да укук жок болуп калган учур бар экендигин түшүнгөн адамдар аябай баалуу деп эсептейм. Ошондуктан сиз теологияда кайсыл факультетте эмнени окуп атасыз? Анан кайсыл жакшы көргөн предметиңиз ушул жөнүндө? Ооба, бул аябай кызык окуя болду. Мен ушул чыгармачылык чөйрөдө жүргөндө эле биздин чоң чоң ошол сахнанын корифейлери айтып калчу, бул иште дилетант болбош керек, ар бир ишти мындай профессионалдуу түрдө жасагыла же жасабай койгула депчи. Ошол нерсе эмнегедир эсимде калыптыр. Анан журналист болгум келди, журналистиканы окудум. Анан ушул динде жүрүп, өзүңүз айткандай, диний дагы бир багытта илим алыш керек экенин түшүндүм. Анан барып аалымдардын арасына түшүп калдым деңиз. Анан бир эле ошол бир эле эчтеке билбеген мен болушум керек, кудайга шүгүр, абдан сонун илимдүү адамдардын жанына түштүм. Ошол жерден билесизби, билим алуум бир тең болду, ошол адамдардын жанында жүрүшүм бир тең болду. Бул дагы Аллах тааланын бир ырайымдуулугу, мага берген бир белеги деп кабыл алдым. Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун. Анан мен бул жерден кайра баарын башынан баштагандай болдум. Анткени ал жерде 10 жылдап, 12 жылдап Мекеден, Мединадан, дагы башка жактардан илим алып келген сонун байкелер бар экен. Анан менин илимий жетекчим Кытайбек Үтүров деген агай болду, 80 жаштагы агай да. Анан сонун нерселерди билет, сонун нерселерди айтып берет. Анан ошол агайды карап туруп, азыр мен бир ачылыш жасадым, ошол жөнүндө кыскача айтып кетейин. Анан ойлоп койдум да, мурунку магистратурада окуганда дагы журналистика боюнча илимий жетекчим 80-деги агай эле да, Тагаев. Анан ушул илимде жүргөн адамдар эмнегедир аябай жаш, анан чыйрак болушат экен да. Анан карап ойлонуп жүрөм, бул илимде жүргөн үчүн дайыма жаш болгуңуз келсе, мындай үзгүлтүксүз билим алыңыз деп коет эмеспи? Анан бул адамдар илимде жүрүп, мени бизге караганда максималдуураак иштеткен үчүн булар жаш болот экен, физикалык жактан, билесизби? Ушул нерсени ойлонуп отуруп, ал агайдын билгенин угуп, билбегениңе уялып жүрүп, ушул жылдарым өттү, бир жылым өттү. Билбегениңиз ушул жылдарда жүздөгөн китеп окуганыңызга күбө болдум. Ошондуктан сиз билбейм десеңиз, мен такыр эле программа алып барганга укугум жок деп отурам бул жерде. Жок, Нурзат, чын эле билбейт экенсиң. Анткени билесизби, биз балким экөөбүз жана жашоодон кыйналып калган, сиз айткандай убагында бала төрөп атып окуя албай калган адамдардын жанында жүрүп билебиз деп айтышыбыз мүмкүн. Бирок мен илимдүү адамдардын жанына түшкөндө билбейт экенимди билдим. Анан ошол агайдын жанагы өзүн алып жүрүүсүн, ой жүгүртүүсүн, физикалык жактан мындай чыйрактыгын көрүп туруп издеп көрдүм да китептерди. Анан ошол мээге байланыштуу менин бир 100-100 способности мозга деген китепти ачып көрсөм, чындыгында ушундай ачылыш бар экен да. Илимде ушундай ачылыш бар экен, мен ошону билбептирмин. Илимде ар дайым үзгүлтүксүз окуп жүргөн адамдар бир 10% көбүрөөк жашайт экен, анан узагыраак жашайт экен, билесизби? Бул дагы бир мотивация аялдар үчүн. Ооба, кудай буюрса, ошол жылдарда дагы эфирде чогуу конок болуп, кудай буюрса, аябай, кудайым бизге ушундай чоң бир белек берсин.